Куатбек Махматжанулу жана Айна Зигуланбек кызы сүйлөйү албайт. Алардын баш кошконуна 3 ай болду. Бул ирет биз дал ушул түгөйлөрдү студиябызга чакырдык. Алып баруучунун суроолорун жана түгөйлөрдүн жоопторун сурдак котормочу Айперим Абдулазизова которуп берет. Саламатсыздарбы, ырдактуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү. Бүгүн бизде жан шерик берүүсү, берүүбүздүн алкагында эң сонун жаш жубайлар менен маектешебиз. Бүгүнкү биздин студиябыздын коногу менин маектешим социалдык тармактарда бир топ көрүүчүнүн жүрөгүн жылыткан таттуу түгөйлөр. Айназик жана Кубат, саламатсыздарбы, кош келиңиздер. Саламатсыздарбы. Биз бияка келгенибизде кубанычтабыз. Кош келдиңиздер. Сиздердин баягы сүйүү баяныңыздар тартылгандан кийин бир топ элдерде сиздерге болгон суктануу болду. Анда келиңиздер, эң алгачкы таанышкан күнүңүздөрдү эске салалы. Мен эстесем, мектепти окуп бүткөндөн кийин жаңы келип Айназик биз жака анан таанышып калдык. Андан жакшы көрүп калдым дейт. Кубат мектепти бүткөндөн кийин выпускнойго келгем. Бул одноклассниктер менен, анан бирибиз менен таанышып, бирок биринчи күнү бирибизди түшүнбөй калганбыз. Андан кийин жакшылап көбүрөөк сүйлөп, чогуу болуп калдык. Сонун. Анан адатта түгөйлөр бири-бирин көргөндө мындай сапаттары менен, өзгөчө бир көздөрү, же болбосо баягы бир нерсесин арбалып калат эмеспи? Кубат, сизди Айназик эмнеси менен арбап алды? Характеры добрая. О, бонус. Бул супер фишка. Обайланышын колдонобуз. Бонус алабыз. Кофе ичебиз. Бонус алабыз. Сүйүктүүлөрүбүзгө гүлдесте тартуулайбыз. Бонус алабыз. Үй-бүлө үчүн сатып алууларды ишке ашырабыз. Бонус алабыз. Өзүбүздү эркелетебиз. Бонус алабыз. Анан бонустарды каалаган нерсеге жумшайбыз. Же телефондун балансына которобуз. О, бонустар, мына ушинтип айланып жүрө берет. Өтө эле жөнөкөй, өтө эле пайдалуу. Чогу жүргөндө, сүйлөшкөндө аябай жакшы сүйлөшөбүз, бири-бирибизге жагат, ошонусу менен жагып калды. Сонун, ал эми сизди чайнайдык. Кубатты жаңы көргөндө мен характерин билбейм да, көргөндө эле бети, жүзү татынакай бала экен. Анан сүйлөшүп баштагандан акырындан анан характерин биле баштап жага баштады. Эркек кишидей сильный, заботливый. Ошо башынан эле аябай татынакай бала деп жактыргам. Түгөйлөр баш кошконго чейин ошол сапаттарынан улам бир нерсесине байланат да. Анан кантип Кубат менин жубайым Айназик болот деген чечим чыгардыңыз? Жакшы көрүп калдым. Характери потому что она добрая. Бири бирибизди түшүнөбүз, сыйлайбыз, ошон үчүн мен жубайым болсун деп решение болду. Анан канча убакыт сүйлөшүп жүрдүңүздөр кыз жигит болуп? Жети жыл. Азыр Кубат негизи кыздын сол колун суроо модага айланбадыбы? Анан сиз Айназиктин колун кантип сурадыңыз эле? Ойлонгом, мен Москвада жашап жүргөндө досторум менен сүйлөшүп пландаганбыз. Айназиктин колун сурагым келип атат деп айтып бердим. Анан Айназиктин туулган күнү болгондо кафеге пландаштырдык достор менен барып. Видеограф бүт барын чакырып, бүт организовали. Кулагы начар уккан досторубуз болду, укпаган досторубуз, бүт досторубузду чогултуп барыбыз. Анан тамак жеп бүткөндөн кийин көзүн чүпүрөк менен байлап Айназиктин ведущийге сурадык. Бүт элдердин баарын бери чогулуп
бізге поддержка қылып қойғыла деп сұрап, анам бар қарап тұрғанда сюрприз қылып, шакекті ашып сұрадым. Бүйт елдің бары удивляться етішті, бізге сүйінішті, қуанышты. Анан ошоғыл видеоны дағы инстаграмға бары жайылтып қойып тұр. Ошол күні тұлған күнімді кафеге чақырды мені, достарымыздың барын чақырды. Біз қуанып, чоқ отырып, тамақ жедік, сүйлөштік. Анан аяғында мен көзімді байлашты, мен түшінбей қалдым, не қылған атады деп. Отырдым, көзімді байлап, ештеке көрген жоқмын. Анан сездім кішіне құлағым ұққан үшін, сездім музыка аябай қату болып атқанын. Анан көзімді ашса эле қубат тұрады шакеги менен. Мен ишенген жоқмын башында, аябай шок болып қалдым да. Анан жубайым болосуңбу деген сұрақ ооба деп жооп бердим. Анан Айназик негизи Кубат менен сүйлөшүп жүргөн учурда менин жолдошум болот ушул деп Кубатты көргөндө сизде ошондой сезим болду беле? Күйөөгө тийем деп деле ойлор көп келген эмес, эми үлгүрөм деп эле ойлоп жашап жүрө бергем. Бирок Кубат менен жолугушуп жүргөндө характери бүт жакшы, анан вдруг ошондой болуп калса, конечно, да, деп ойлогом. Сонун анан мына жакында эле үй бүлө курдуңуздар, деги эле үй бүлө курган кандай экен? Азыркы учурда бири бириңиздерге көнүп, мындай бактылуу жашап аткан убактыңыздар болуш керек э? Эң башында оор болду, кичине кээ бир жерлерден бири бирибизди түшүнгөн жокпуз. Бирок үй бүлө курдук деп экөөбүз стараться этип, бири бирибизди поддержка кылып, азыр көндүк бири бирибизге. Азыр жакшы бүт. Анан азыркы учурда өзүңүздөр кайын журт менен турасыздарбы же өзүнчө жашайсыздарбы? Өзүбүз турабыз, экөөбүз жашайбыз. Үй бүлө ата-энелерибиз өзүнчө жашайт. Ата-энебиз бири бири менен сүйлөшүп, чогу жашашат, кандай жашашат деп, анан решение принимать этишти, экөөбүздү өзүнчө жашаттыралы деп. Ар бир эле үй бүлөдө болот эмеспи казан айы кайгышкан учурлар? Сиздерде деле үйлөнгөндөн бери мындай урушуп кеткен убактар болобу? Таарынышып калган учурдар, ким биринчи кечирим сурайт? Ар бир үй бүлөгө окшоп эле биз дагы кээ бирде урушуп кетебиз. Кеч келсем үйгө, аябай кеч келип калсам, мени урушат Айназик, эмне кеч келдиң деп. Анан мен акырын Айназикти успокаивать этип, кайра в ответ урушпай, тынчып, өзүбүздү колго алып, кичине анан кийин акырындан сүйлөп баштайбыз. Сонун анан кийин баягы эң биринчи сүйүү баяны тартылганда Айназиктин баягы майыптар арасында отурганын көрүп көпчүлүгү сурап атышты да, Айназик туубаса эле ушундай буту баспай калды беле депчи. Негизи ошол кандай болгон, ушул туурасында айта кетсеңиз. Эстеп көрсөм 2013 жылы мен температура болуп далым ооруп баштады. Анан байкем, жеңем экөө мага дары беришти, температураны түшүргөн. Состоянием жакшы болбой эле ошондо мен алып барышты врачка текшерсин деп. Анан врачтар текшерип айтты, бияка больницага калып, ушул жерден лечение алыш керек деп. Лечение алып, ошол жерде жүрдүм, анан кайра 2015 жылы бияка Бишкекке келдик. Кичине бир 4-5 айдай состоянием жакшы болуп, анан кайра эле ооруп баштады артым. Папама айтсам, кайра ооруп атат деп. Папам мени врачтарга кайра алып барды. 2015 жылы врачтарга алып барса, бутум ооруп баштаганда, кайра муздап баштаганда мен Казакстанга врачтарга алып барышты.
Анын ошо Казахстанга барганда врачтарга мен бутум муздап баштагандан кийин уже басканга оор болуп баштады да, буттарым өзлөрү баспай калды. Текшергенде причинасын позвоночниктен табышты да. Анан байкелерим, туугандарыбыз баары кошулуп, баарыбыз лечиться баштадык. Врачтарга тияк алып барып, бияк алып барып, көп текшерилдик. Капельницаларды кылышты, леченияларын кылышты. Ошентип бир жыл леченияда болдук, анан 2016 жылы бутум такыр эле баспай калды. Ошол убакта мен ойлойм, врачтар опытын, техника, оборудование жактан мынча азыркыдай сильный эмес болчу да. Ошондо сразу причинасын так табышпай калып, слабый болуп калды да. Ошентип дарыгерлерге көрүнүп, анан коляскага отуруп калган учурда сиз канча жашта болгон болуп атасыз? 21 жашта болчумун. Анан айрым учурларда баягы көзү, көрүүсү, угуусу начарлаган бир себептерден улам болот эмеспи? Сиздерде кандай болгон? Туубасабы? Меники причинам апам айтып берген боюнча 2-3 жашымда көп ооруп тур, башым ооруп тур. Температурам көтөрүлүп, анан ошогунда эле слух потерял. Сиз үчүн мен төрөлгөндө жакшы укчумун, сүйлөчүмүн, анан 3 жашымда корь менен оордум. Ошол корьдон кийин последствия укката болду. Өзүңүздөр жөнүндө кененирээк айтып берсеңиздер. Мен үй бүлөмдө байкелерим көп аябай. Баары добрый, дружныйбыз. Көп убакыт чогуу ойноп өткөрчүкпүз. Апам бизди аябай заботится деп. Кубат канча бир туугансыз? А, 7 балабыз үй бүлөдө, 6 улуу байкелерим, мен эң кичүүсүмүн. Сон, сиз чайназик, сизде кандай? Менин үй бүлөмдө үй бүлөмдө 4 кыз, 1 балабыз. Мен апам 2011 жылы эле каза болуп калган. Атам бизди чоңойтту, окутту. Улуу эжем бизге апам сыяктуу да эле бизди карады. Аябай рахмат айтам эжеме. Үй бүлөбүздө баарыбыз дружно жакшы жашайбыз. Азыркы учурда эмне менен алектенип жатасыздар? Мен иштейм. Яндекс таксиде иштейм. Москвага барып 4 жыл иштеп келгем. Вакансияларды ар кандай издеп, ар кандай жумушта иштедим. Кафеде иштедим, таксиде иштедим. Анан 4 жыл өткөндөн кийин болду го өзүм родинама келейин деп келдим. Мен дагы Москвада 4 жыл жашап келдим. Иштеген жокмун, үйдө эле болдум. Анан бияка Бишкекке келип, наращивание ресниц курсун окудум. Андан мурун тырмак жасап, боегонго окугам, бирок алмага жаккан жок. Азыр ресница жасаганга тренировка кылып, өзүмө үйрөнүп атам. Келечекте иштегим келет.
мен бүт элдерге айткым келет. Сүйлөгөн, укпаган бүт элдерге айткым келет. Кыздарга, балдарга, если, например, бирөөсү оруса, сүйүүсү бар болобу, чувствосу бар болобу, экинчи оруп калган кишини калтырбай, чогуу жүрүп, поддержка кылып, жардам берип, врачтарга алып барып, лечить этиш керек, таштап кетпейчи. Эко чогуу бири-бирин түшүнүп стараться эткенде, анан убакыт өтүп, жакшы болуп кетет деп айткым келет да. Ал бир проблема болуп калса, бир оору эметсе, өзүн калтырып, же жанындагы кишисин калтырбай, чогуу бири-бирин поддержка кылып жүрүш керек. Анан аял затты ухаживать этип, аял затты урматтап жашаш керек деп айткым келет. Эгер де кишинин колу буту иштесе, сүйлөсө, укса, бактылуу киши. Эч качан жалобатып эткенге укугу жок деп айтамбы? Главное стараться этип, жашаш керек, сүйүш керек бири-бирин. Отдача болуш керек, бири-бирине бериш керек, жакшылык бериш керек, забота бериш керек, тепло бериш керек. Негизи угуп сүйлөгүңүздөр келеби, ошондой учурларды мындай элестетип эңсейсиздерби? Кичинекей кезимде уккум келет, сүйлөгүм келет деп ойлочумун. Анан аппараттагы тагынып көрдүм. Бирок аппараттан башың ооруйт экен, привычка болбой. Азыр уже мен чоңойдум, нормально мен жашоомдо бактылуумун. Все хорошо. Сиз че назик? Ооба, мен деле кичинекей кезимде сүйлөгүм келчү, үй бүлө менен сүйлөп, бири-бирибиз менен обсуждать этип, ошондой желанием бар болчу. Бирок азыр мен дагы я довольна своей жизнью. А негизи мындай тынчтыкта жашоо өзү кандай? Могу мүмкүнчүлүгү жок адамдар үчүн. Тынч. Машиналардын звуктарын укпайсың, бирок вибрацияларды сезесиң. Бирдемке жыгылып кетсе, переживать эте бересиң го ар кандай звуктарды угуп. Бизде бүт жакшы укпайсың, проблема жок. Элдер урушат, кыкырат бири-бирине. Болбогон жерден проблема чыгарат, ошол нерселерди укпайсың да, тынчтыкта жашай бересиң. Негизи мен сурагым келгени жаңсоо тили боюнча да, мен буга чейин бир эле жаңсоо тили барго, эгерде чет мамлекеттерге чыксаңыздар, мындай бардык тилди түшүнө аласыздарбы деп сурагым келип турат. Негизи ошондойбу же ар бир өлкөнүн мындай жаңсоо тили башкачабы? Жок, түшүнбөгөн жерлер болот. Азыр могу СНГ пространствосунда Россия, Узбекистан, Таджикистан, Казахстанга барсаң түшүнөсүң бири-бириңди. А башка, например, Америка, Кореяга барсаң, аларда өзүнүн тили бар. Өз жансоо тили менен сүйлөшөт. Биз аларды түшүнбөй калабыз да. Кыйын болот. Биздин коомдо негизи кандай мындай майыптыгы бар адамдарга деги эле шарттар жакшы каралганбы? Сиздер эмнеден кыйналасыздар? Укпаган кезде коомчулукта кандай оорчулугу бар? Бул деген, например, эң эле көрүнүктүү жумуш тапкан оор. Компаниялар, организациялар, ар кандай кээ бири директорлор кулагы укпайт экен деп алгысы келбейт. Кээ бирлер алат, эми элдер ар кандай да. Ошон үчүн угууң начар болсо же укпасаң, албетте кыйынчылыктар кезигет жашоодо.
азыр таксиге иштеген дагы нормально да. Ошого 15 республикада бир тил колдонулот. Анан башка мамлекеттерге барсаң, аларда даже бизде мындай жансоо тили болсо, алардыкы дагы башка сөз болот да мындай. Сиздерде кандай кыял бар? Эң биринчи кубаттан сурайлы. Жакшы жумуш тапкым келет. Анан үй алгым келет ошо. Үй бүлөм менен тынч өзүм үйүмдө жашагым келет. Мен дагы жумуш тапкым келет. Анан ата-энелерибизди кубаттым, менин ата-энелеримди чогуу баарыбыз Меккага алып барып баргым келет да, үй бүлөлөрүбүз менен чогуу. Биз деген үйлөнгөндө свадьбанын видеосу Инстаграмда аябай распространилась же. Анан элдер удивляться этишкен. Көп элдер бизге жазды. Бактылуу болгула, куттуктайбыз деп ар кандай жакшы сөздөрдү жазышты. Ошого баарыңарга рахмат биз. Бүт көрдүк. Сиздердин поддержкаңарды сезип атабыз. Рахмат. Баарыңыздарга бакыт талайка алайым. Үй бүлөңөр менен бактылуу болгула. Бири-бириңерди уважать эткиле, поддержка кылгыла. Ар бүрөңөргө бакыт талай калайм. Уважаю всех дейт. Анан сиздерге рахмат бизди чакырганыңызга, интервьюга. Аябай интересно өттү бүгүнкү маек. Мен кубанычтамын бүгүн келгениме. Кызыктуу болду маек. Чакырганыңызга рахмат сизге. Бизди көрүп аткан элдердин баарына рахмат, поддержка кылгандарга. Сиздерге айткым келет. Жансоо тилин үйрөнгүм келет, бирок болор деп ойлосоңор, нет, антип ойлобогула, это вполне возможно. Бир ай үйрөнсөң аябай, анан бир жыл практика кылып опыт набирайт этсең, это возможно. Анан также могу сурда котормочулар бизде бар Бишкекте. Бизге угуусу начар адамдарга дайыма жардам берип жүргөн сурда котормочуларга рахмат дегим келет. Ардактуу көрүүчүлөр, сиздерге кайрылып өткүм келет. Бүгүн биздин жан шерик берүүбүздө өтүгөйлөр Кубат менен Айназик болду. Ал эми Кубат менен Айназикке маектешүүгө бизге көмөк көрсөткөн Айперим Абдулазизовага дагы ыраазычылык билдиребиз. Түгөйлөргө колдоо көрсөтүүнү каалагандар төмөнкү реквизиттер аркылуу байланышса болот.